Мамлекет тарабынан, өкмөт тарабынан, урматтуу президентибиз тарабынан дагы акыркы күндөрү ушул спортсмендерге көңүл буруу өтө көбөйдү. Муну жакшы билесиңер. Бир эле спорт тармагында эмес, бүт тармактар азыр тегиз башкадан мамлекеттүүлүк обновляться этип кетип атат, башкадан өзгөрүп кетип атат. Так, ошого бар күчүбүздү жумшап атабыз. Президентибиздин дагы ушул ою дагы, тилеги дагы, кылган иши дагы, баардыгы ушуга багытталган. Мамлекет иштеген ар бир чиновникти ушуга багыттап атат. Бул министрлерден баштап кичинекей майда чиновниктерден бери мамлекет үчүн иштейли, мамлекетти оңдойлу, мамлекеттин кадыр баркын көтөрөйлү, башка мамлекеттердин алдында, башка улуттардын алдында, башка бир мамлекеттердин алдында биз да Кыргызстан деп башыбызды бийик көтөрүп жүрөлү деп. Ошондуктан мына бокс дагы акыркы күндөрү, кудайга шүгүр, шүгүр келтирбесең, мындан аркы жакшылык дагы болбойт, аны билесиң.